Бул талап мамлекеттик мекемелерге, ишканаларга коюлат, анткени бул жерде өзүнүн көзөмөл органдары да бар, мамлекет акча түз пайдалансын деп туруп. А муфтияттын акчасы бул жеке мал, коомдук бирикменин акчасы. Эгерде акча ашып калса, аны айландырса, муфтияты, мен билем, ошо акчаны алар көбүнчө медресеге, мечиттерге жумшайт жана башка мусулмандардын муктаждыгына. Анткени, мисалы, Туркиядан айырмаланып, Кыргызстан айлык коюп берген жок молдолорго, мамлекет бир тиын да бөлүп бербейт муфтиятка Туркияга окшоп. Туркияда бүт баары мамлекет эсебинен. Ошондуктан булар айлантырып, ушу өзүнүн тешиктерин, жыртыктарын жабабыз деп атса, бул жерде туура эмес айландырдыңар дейт. А эмне, ушу кармаган тергөөчүлөр билеби кандай акчаны айлантыш керек муфтияттын? Мен ойлоп атам, кудайдан корккон адамдар өздөрү туура эле максатта, адал жол менен айландырышып аткан. Муну пайдасын ушу мечиттерге, медреселерге, анан молдолорго берип аткандыр. Биякта айтып, бул коммерческий ишкана эмес. Керек болсо, мына бизде башка өлкөлөргө окшоп жеңилдик бербей, бүгүнкү күнү мына мечиттерде толук светке, сууга коммерческий организация катары төлөйт. Бул дискотека, ночной клубтар менен теңдештирип койгон. Аларда го оборот бар, билет алып келет адамдар, жаштар, алардын кафе сафеси бар ичинде. А бул жерде эчтеке жок, намаз окуп эле чыгып кетесиң. Ушуга да ошондой салык коюп койгон. Ошо бул жерде ошонун төлөмдөр бар бул жерде. Ошондуктан муфтият, мен түшүнүп турам, аргасыз ушу акча болгон акчаларды айландырышып атат булар, анткени өзүнүн мал бюджетине жырттар жабыш керек алар. Бул бийлик менен муфтияттын тирешүүсү биринчи жолу эмес. Биздин биринчи муфтий иштеп атканда да Кимсанбай ажы Ак үй чабуул жасап, анан бул жерде ичинен да интрига жасаган молдолор чыгып, чоң тополоң болгон. Ошондо мен Аскар Акаевка чейин киргем, оппозиция болсом да, бирок бул жерде бир тууган мусулмандар укугун коргоюн деп. Ал маселе чечилбегенде мамлекеттик катчы Ишенбай Абдыразаковго да кирген элем, бирок чечилбей, анан ал да кызматтан кеткен, жанжал менен кеткен. Анан кийин муфтияттарды алып көрсөк, эми раматылык Шейх Жубак ажыгы да асылып көрүштү, аны да кетиришти. Рахматулла Эгембердиев муфтий, аны да ушу ГКНБ кетирди жумуштан. Баш сөз менен айтканда, бул тирешүү эскиден эле болуп атат. Конституцияда жазылып турат, дин мамлекеттен бөлүнгөн деп. Бул бир. Экинчиден болсо, бул жерде мамлекеттин акчасы уурдалса же мамлекеттик казынага кол салса, албетте, муну камап, тергөө жүргүзсө болот эле. Бирок бул жерде муфтият да коомдук эле бирикме, ал мамлекеттик мекеме эмес, ал и мамлекеттин акчасы биякта жок. Ошондуктан мен ойлоп атам, муну күбө катарында чакырып койсо болмок же болбосо повестка берип, допроско чакырып, кайра кое берсе болмок эле. Азирети муфтий эркекче кылды, бүгүн эртең менен барып арыз жазып, жумуштан кетиптир. Баш сөз менен айтканда, бул тергөөгө тоскоолдук бербейт эле. А эмне үчүн камалганын эми сөздөрдү угуп атабыз. Эми мен пока ушул уккан сөздөрүмдүн негизинде жыйынтык чыгара албай атам, анткени бул жерде ажыга жумшалган акча айландырылган дейт, бул жерде бухгалтерия ошого көрсөтмө берип атат дейт. Буну азыр айтып атпаймынбы, бул жана миш мишли болуп атат да бул жерде. ГКНБде мен комментарийин окудум, эми ал кыска эле билдирүү жасаптыр: Максат Токтомушевго компромат материалдар толтура деп туруп. Биякта эми иш болсо, бир экөөнү ачып коюш керек эле. Ошондуктан мен бул жерде ойлоп атам, бул мурдагыдай эле ушул муфтият менен мамлекет бийликтин тирешүүсүнө айланып кетип атат да бул жерде. Эмне талаш? Эми муфтиятта жашырын эмес, чоң акча айланат. Бул жерде и ажы сапарлык бар, и умра сапары бар, анан тышкары дагы проекттер келет бул жерде. Ну, негизинен ажы менен умра сапарларына түшкөн акчалар. Ушул жерде чоң коррупция болуп атканда, анткени мурда 2011-жылга чейин өкмөттүн башчысы баш болуп туруп, министрликке чейин баардыгы кол салчу эле. Бул жерде айтып коеюн, коопсуздук министрлик сөзсүз киришет эле, өзүнүн долясын алат эле, ички иштер министрлиги сөзсүз долясын алат эле, керек болсо саламаттык сактоо министрлиги да өз долясын алат эле. Анткени бүт ажыга кетип аткандар медсправкасы болуш керек, врач кошулуп барыш керек. Керек болсо, даже транспорт министри да бул жерде өз долясын алат эле, анткени кайсы самолеттер учат, тендерди ким утат, ушул нерселердин баарына өкмөттүн мүчөлөрү байланышкан эле. Бир өкмөттүн мүчөсү эмес, президент аппараты да бул жака кийлигишкен эле. Ошондуктан 2011-жылы. Биз үч депутат, менден тышкары Каныбек Усманалиев, Акылбек Жапаров, үчөөбүз атайын мыйзам долбоорун жазганбыз, ажы зыяратыны, умра зыяратыны өкмөт эмес, муфтият өткөрсүн деп. Башка сөз менен айтканда, муну өзү мусулмандардын диний башкармалыгы өткөрсүн деп, өкмөт кийлигишпесин, анткени коррупция болуп атат деп. 2012-жылы депутаттар колдоп берди, президент кол койду, күчүнө кирди. Бирок ошондон кийин да мен могу муфтийлердин арыздарын уктум. Эски адат калбайт дегендей, кайра эле ушул коопсуздук министри, ички иштер министрликтери, башка мына чиновниктер баары эле ушул ажы, умра зыяратына киришип, өз долясын талап кылып аткан экен. Ошондо бул жерде чоң акча айланат.